Sosyaldık dolbordu işke aşırıuğa jalpı 25 milyon dolardan aşuun karajat jumşalgan. Munun 4 milyondon aşuunun Kırgız Orus Önüktürüü Fondu karjılık koldoo körsөткөн. İşkana bul karajatka zamanbap teknikalarды satıp алган. Ушул жерде 1000 орунга ыңгайлуу ушул жерде азыр производствобуз турат. Бул ишке кирди, азыр продукция чыгып баштады. Бул тигүү этапы дейт. Бул жерде мына эшикке чыгып туруп карасаңар, дагы бир ушундай эле ангар уже даяр турат. Ал жерде дагы 1000 киши иштей турган. Общий жалпысынан айтканда бул тигүү тармагында бул 2000 орунга даярдалган азыр имарат ишке кирип уже даяр. Türkiye, Japonya мамлекеттеринен сатылып алынган техникалык жабдуулар үзгүлтүксүз иштеп жатат. Жалпы 1000ге чукул тигүү машинасы бар. Ишкана жылына 1 миллион даана даяр продукцияны өндүрүүгө кубаттуулугу жетет. Мунун болжол менен 90% сыртка экспортолот. Атаандаштыкка туруштук берүүдө жаңы изденүүлөр талап кылынат. Дизайнерский отделде лекалдар разработка болуп туруп, анан кийин образецтер тигилип, клиенттер жактырып, утверждение бергенден кийин, лекалдар разработка болуп бүткөндөн кийин, раскатка кылып, автораскаткага жөнөтүп, анан кийин бул жактан автораскатка кылып бизге компьютер эффективностун жогору кылып 85%-ден өйдө кылып көтөрүп бул жактан автораскатка кылып берет. Ошону биз плоттордон распечатка кылабыз. Мон плоттордон распечатка кылып туруп, плоттордон мондай кылып чийип раскатканы чийип берет. Анан биз ушул бумаганы беребиз бул закройный отделге. 3 жыл мурун курулушу башталган текстил фабрикасынын ишмердүүлүгү быйыл расмий башталды. Алгачкы этабына ылайык азыр мында 500-дөн ашуун жумушчу тартылган. Тигүүчүлөр азырынча жетиштүү, бирок дагы болсо жакшы эле бизгечи. Көбүрөөк оптовая работа менен, себеби деген бизде заказ өтө көп. Ошого байланыштуу көбүрөөк оптовая работа менен ишчилерди мен чакырып кетет элем. Анан университетти бүтүп алып, иштебей, иш таппай жүргөн кыздарга дагы мен айтар элем, биздин эшигибиз дайыма ачык. Миграцияны азайтууга максатталган социалдык долбоор келерки жылы экинчи этабын ишке түшүрөт. Жумушчуларды кабыл алууда социалдык аз камсыз болгон жана жалгыз бой энелерге артыкчылык берилет. Андан сырткары жогорку окуу жайда окуп жаткан дизайнерлерге да алган билимин практика жүзүндө айкалыштырууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Негизи башында биз мынтип эле кагаздан тиктирип, өзүбүздүн машинкалар менен тааныштырганбыз. Биз 3 машинканы постоянно үйрөтөбүз. Андан кийин биз өзүбүз даярдап берген изделиялар менен машинкага тигип көрүшөт. Андан кийин анан секин-секин этап-этап менен пооперационно биз уже жумуштарды бере баштадык. Ушул биздин практикабызды ушул жерге келип, кичине эми бизге чоң шанс түштү го деп ойлойм. Эмне дегенде биз коллежде окуп, ал жакта күнүбүздү эрте бүтүрбөстөн, бул жакта сабактан тышкары кичине опыт алып, жаңы изделиялар тигип, жакшы катта нерсени үйрөнүп алабыз. Келечекте жалпы 7 цех иштей турган текстил фабрикасынын куруу үчүн шаардык мэрия Кеңсай массивинен 25 гектар жер аянтын бөлүп берген. Мында пахта тазалоочу, жип, кездеме өндүрүүчү жана тигүү цехтери болот. Долбордо ишкананын кызматкерлери үчүн атайын турак жай, бала бакча, окуу борборлору жана парктык зонанын жана башка жалпы ыңгайлуулугу үчүн зарыл объектилердин курулушу каралган. Зыйнат Ибраимова, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош Шары.